Иштебей калган адам только налыйт. Мамлекет күнөөлүү, жеп койду, ичип койду. Эми карап тургула, силер бирөөнү күнөөлөп атасыңар. Бул арык экен, бул семиз экен, бул мындай экен, бул тигиндей экен. Ушул нерсенин баары жараткандан келип аткан ырыскынын баарын тосуп калат, түшүндүңөрбү? Мага ырыскы келип атса, мисалы, ырыскы келип атса, анан бул эже мындай экен деп баа берип койсом, тигил эже ичип алыптыр деп койсом, бул теңирчи экен, бул мусулман экен, бул буддист экен деп баа берип койсом, түшүндүңөрбү? Анан мындай экен, тигиндей экен деп ар кимди күнөөлөп, күйөөңү күнөөлөгөндө, келип аткан ырыскы ошол оюбуз менен тосуп коет экенбиз, көрдүңөрбү? И плюс ден соолукту дагы. Любой реакция жараткандан келип аткан көп нерсе менен тосуп турат. Биз байкабаган абалда мындай өлмүш абалга түшүп калабыз. Мындан карасаң, бечара болуп турган болосуң да. Ошону байкайсыңарбы? Муну байкатпай, биздин жанагы эго деп коебуз, шайтан майтан деп коебуз, бизди басып алат. Байкабаган абалда мындай бир абалга түшүп калабыз, мисалы. Өзүбүз түшүнбөйбүз аны. Ошол байкабаган абалда өзүбүз түшүп калабыз да. Түшүп калганда эмне болот? Адам ооруйт. Ошон үчүн мына ошондой болуп калганда денеге сезип алам. Ошондош керек да, дене бошош керек. Дене бошошот. Ошондо эле мени эстеп койгула, бүттү мына. Өзгөчө могу энелер. Мына келбейип турсаңар, кебетиңер тырыштырып. Балаңы да уулайсың, кызыңды да уулайсың, небереңди да уулайсың, күйөөңдү да уулайсың, баарын уулайсың. Туура айттымбы? Силер өзүңөр ойлой бересиңер, өзүңөрдүн оюңарда мен таптазамын, мен күнөө кылган жокмун, мен түп түз жүрөм, мен мындай жүрөм, мен акмын, мен такмын деген арамды гана Алла билет, кимдин кандай экенин. Түшүндүңөрбү? Биз өзүбүздүн оюбуздан өзүбүз эме кыла алабыз. Мен такмын, мен таза жүрөм, мен ак жүрөм, мен сонун жүрөм, мен күнөө иш кылбадым деп туруп эле биз өзүбүздү актай сезип алабыз. Анан ошондо шайтан айтат, эго бизди. Эй, сен мына аппаксың дейт. Сен күйөөңдү сыйлап атасың го дейт. Эне атаңды сыйлап атасың го дейт. Көрдүңөрбү? Мен билем деген нерсеге түшүп калат адам. Мен билем дегенде адам жаңылат да. Алла билет. Ошол жерден ооруйбуз.